Al Konayev kalası mağındağı tamğalı tas şatkalında Kaz Kutkaru 2023 dastırlı halkaralık oku jattığı bastaldı. Tötenşe jağday kezinde arnaya kizmetlerden dayındığı pısıqtalıp, teknikasının tege ürünü tekserled. Oğan Kazakstan, Kırgızstan, Özbekistan ve Azerbaycan yerinin Kutkaru kizmetinin kurulumdarı katısıp jatır. Jattığı barısın bizden aymaqtağı tülşimiz Almas Saduaqas da baqılap gördü. Технологиялык апат кезинде куткаруучулар окуя орнуна шогул жетип, апат зардабын азайтуу керек. Тыгышактардын көмөгү менен өрткө оранган нысан сөндүрүлдү. Ми-8 ушагы 1 тоннадан астам сууну тасмалдай алады. Осындай жаттыгуу барысында ушкучтар биликтилигин сынайды. Жаттыгууга 300'den астам адам катышты. Балтар 2022 жылы КАС куткаруу куткаруучулар арасында өткөн көп сайысында 2-ші орунга ээлендик. Бул сол себептен халкаралык жарышка бизди катыштырып отур. Бул жарыста да жакшы натыйжа көрсөмүз деген ойдобуз. Жаттыгуу алаңында сүңгүүрлөр де кәсиби даярлыгын текшерди. Эле өзүндө ол үчүн мол мүмкүндүк бар. Жаттыгуу барысында сууда куткаруу амалдары жасалды. Кайыктар апатка ушураган жандарды куткарууга жагалаудагы коопсуздук кызматы менен тигушактар жумулдурулду. Өзүнгө аккан адамдарды куткаруу үчүн өөдөн тигушак суу менен куткаруу кайыктары жетти. Техникалык коопсуздук эрежелерин бир сетке де эстен чыгармау керек. Төртүнчү жагдай кызметине эң кереги арнайы курулгулар менен заманауи техника. Иш-чарага катышкан Казакстан Республикасы төртүнчү жагдай министри барлык облыстык департамент өөдөн барлоо техникасы менен камтамасыз этилет деди. Мүмкүнчүлүгү өтө жогору дрондорду алайын деп отурмуз. Жаттыгуу кезинде 5 элдин төртүнчү жагдай кызметі кыйраган кыймараттар менен курулуштарда, таулы жерлерде издестирүү куткаруу жумуштарын жүргүзөдү. Әуе және темір жол көлігінде химиялық қауіпті нысандарда апатты жоюға қатысады. Сонымен бірге өртті сөндіру және зардап шеккендерді құтқару бойынша авариялық құтқару қызметтерін көрсетеді. Жаттығу бір аптаға жалғасады. Алмас Садуақас, Аят Дүйсенбаев, Аманжол Жүнкешев, Хабар 24, Қонаев қаласынан.